Бүгүн Максат Аяш уулум экөөбүз эфирге чыкмакпыз. Азыр бирибизди кошо албай жатабыз. Бир аздан кийин кошулат мага. Анан кайта мен ага кошулам. Ушундай болуп сүйлөшөлү деп бүгүн мени чакырган эфирге. Максат уулумду күтүп атам. Ош жергесинен мага чыкмак. Кандайдыр бир иштер менен ушу бизге кошула албай жатабыз. Бирибиз. Эч жака кетпеңиздер. Максат Дороновдун сайтына кирип подписка кылып, мени менен жолугушуп, суроо берип, даярданып турсаңыздар болот. Жарым саат убакытты элим менен, сиздер менен бөлүшөмүн. Максат Доронов менен чогуу бирге болобуз. Чогуу бирге тозолук. Кандайсың, Айпери? Жакшы, кандай отуруп атасың үйдө? Жумушуңду сагындыңбы? Бүгүн үйгө келдим мен. Потому что окуй албай калам. Очкини тагын чечип койсом, сиздердин жазгандарыңызды мени кошуңуз дейт. Кантип кошом эми? Максат Дороновду кошуш керек. Так. Өтүп кетти. Мынакей, мына. Так. Мени кошуңуз дейт. Мени кошуңуз дейт. Войти в прямой эфир сы. Училась у нас. Кел мен жана отураш. Бүгүн конокто бизде. Салам Айшпа, кандайсыз? Мага чалып беришти. Кечирип койгула. Кандайсыз? Жакшы, өзүң кандайсың? Мен уже сага чыкканга чейин элдерге айтып, мынакей азыр Максат уулум экөөбүз Дороновго подписка кылгыла, чогуу сүйлөшөбүз деп, бирибизди издеп атабыз деп сени айтып отурдум. Ооба. Негизи Айшпа, ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Жакшы жүрөсүзбү? Жакшы. Окуй албай калам деп ач китабын алгам. Бүгүнкү күнүңүз кандай өттү? Бүгүн мен кызымдыкынан эртең менен туруп, алар үйдө иштешип атат. Клиптери тууралуу өзүнүн иштери боюнча тынбай иштеп атат азыр дагы үйдө. Баяман экөөсү. Биз болсо бир аз алар менен чогуу болуп, эки неберемди алып анан өзүм үйүмө келдим. Бүгүнкү жумуш ушу менен бүттү. Демек бүгүн сиз өзүңүздүн үйүңүздөсүз, Ооба. 3 күн кызымдыкында болдум, бүгүн үйгө келдим. Сиз менен көрүшүп турганыма аябай кубанычтамын. Сизге ыраазычылык билдирем биринчи, макул болуп биз менен чогуу болуп атканыңыз үчүн. Албетте, сиздин колуңуздан көп эле жолу ысык чай ичип жүрөбүз, көп эле жолу сыйыңызды көрүп жүрөбүз. Сизде Аяшпан бар экенине сыймыктанабыз. Анан Аяшпа, азыр бул жакта сиздин катталуучуларыңыз менен менин катталуучуларым бирикти да. Анан ошондон улам сурагым келип атат. Өзүңүз жөнүндө кыскача айтып бербейсизби? Кайсыл жерде төрөлдүңүз эле? Балалыгыңыз кайсыл жерде өттү? Мен жөнүндө көп эле мындай кыскача болсо да көп жылдан бери кызым аркасы менен чала була бишет. Каяктык экенимди дегенде, ошондой болсо дагы билбегендер дагы көп. Ошо кыскача айтып коюңуз. Мен негизи Талас шаарында, Талас шаарында Манас деген айыл бар, Аксай деген айыл бар. Ошол Аксай айылында төрөлгөм. Атам 60 жашында, апам 40 жашында мени балалуу болушканда, ортосу 40 жашында кыздуу болгон апам мени төрөгөн. Манасынан. Үй бүлөнүн эң кичүүсүмүн. Ошон үчүн эркемин, да сыпыр эркелигимди кое албай. Бүгүнкү күндө сиз сулуулук дүйнөсүндө жүрөсүз. Көптөгөн апаларга стимул болуп, ар дайым сулуулук тартуулап жүрөбүз дегендей. Өзүңүздүн кесибиңиз боюнча айтып бербейсизби? Кесибиңиз кандай? Чоң рахмат. Мен кесибим боюнча өзүм политехнический техникумду бүткөм. Бирок ошол өзүм бүткөн окуу боюнча кеткен жокмун. Башка шартка байланыштуу ошол кезде апам аябай катуу ооруп калып, апамды карап отурууга киши керек болгон. Ошондуктан бардык өзүмдүн убактымды апам менен бөлүшкөнгө туура келди. Ошон үчүн кийин мен ошо аскер кызматына чакырылып, ал жерден бизде ант берип, кичинекей солдаттан баштап иштеп келгем. Ошо 16,5 жыл иштептирмин. Негизи полный контордо присягага чейин, ант бергенге чейин дагы 4 жыл иштеген экем. Ошо бардыгы 18 жыл эмгектенип, пенсияга ардактуу чыккам.
Кубанычтабыз. Жаныңызда элим атырат, Элим Кандай элим? Саламатсызбы, жакшы. Онлайн окуп атасыңбы? Ооба. Молодец. Кудай буюрса, Элимкадан келечеги кең кыздардан болсун. Анан ушул Элимканы көрүп, сиздин кызыңыз бүгүнкү күндө элге кызмат кылып жүргөн ырчы Анжелика жөнүндө сураабыз келип атат да. Анжелика бала кезинде кандай эле? Бүгүнкү күнүн көрүп атабыз. Бүгүн тыным жок, күндө иштемей, уйкудан кээде мен ойлоп коем, Анжелика, сен уктайсыңбы депчи. Бала кезинде кандай эле? Бала кезинде деле тың болчу. Бирок эмнегедир сезимтал эле да. Мисалы үчүн азыркы балдарда тигини алып бер, муну алып бер деген мындай бир тартынбастык бар болсо, ал кезде анда бир назиктик, ыймандуулук, ушундай бир сезимдер көбүрөөк эле да андачы. Мен ошо такыр байкап аптырмын, мени кыйнап тигини муну деп эле бирдекелерди көрсөтө бергенин байкап аптырмын. Балалыгы ушунчалык жакшы өттү, эркелеп, кичинекейинен баштап эле Кудайга аябай сыйынчу. Балким мен ошону үйрөткөн болушум керек. Аракетчил болчу. Мектепке окугандан баштап аябай жакшы окуду. Ар бир бешине мен ар дайым приз даярдачумун. Ал ошо приз алыш үчүн бештерин санап, мага бештери мынча болду деп приз алганга аракет кылып окучу да. Ал дагы аракетчилдик болчу да, аракетчил болчу. Анан 6-класстан баштап ал кийим тиккенге үйрөнүп баштаган үйдөн. 6-классынан кийим тикчү, классташ кыздарына кийим тигип берчү, мага дагы тикчү. Анан аябай фантазиясы күчөп кеткенде биздин кийимдерди урдуп алып кайчы менен кыркып, папасынын кийимдерин формасын кыркып, менин юбкаларымды кыркып туруп, өзүнө модный юбкалар тигип алчу да. Ушундай жактары бар эле. Сиз ошол Анжеликанын бүгүнкү күндө 3 кыз бар. 3 кыздын ичинен кимиси көбүрөөк Анжеликага окшош бала кезине? Бала кезине булар мындай да, мисалы үчүн үчөөнүн тең кичинеден кесинди кылыктары бар да. Элиманын кылыктары дагы бар. Бул кичине кызымдын чоңоюп калган дагысы. 5 жаштагы кылыгы Айымага окшош да. Кичинекейиндеги кылыгы азыр Айлинканын кылыгы да. Ошо өзүнүн поколениясындагы азыркы үчөөнүнө тең сүрөттөрүндөн байкасаңыздар, кичекей сүрөттөрдө Айымага дагы, Айлинкага дагы, Элимага да окшош да. Окшош, Ошондой үчөөнө тең окшош. Үчөөнө тең окшош. Анжеликадан башка канча балаңыз бар? Анжеликадан кийин 2 уулум бар. Уулум аты Мырзакул, азыр Грецияда окуп атат. Жалаң 5 жыл окуп, 11-ди жакшы окуу жайды бүткөн. Анан ошо Бишкекте эле калып окусаң болот эле десем, апа мен алыс жакка окушум керек, ал жакта университеттер жакшы окутат деп болбой, азыр Грецияда окуп атат. Афинский международный университетте окуйт, 1-курста. Кичүүсүчү? Кичүүсү 9-классты окуйт. 9-класста. Ооба. Улгайганда төрөп алган уулум деп койбоймбу? Демек, ошол Грецияда окуп аткан балаңызга азыр сарсанаа болуп, жүрөгүңүз эки жакка бөлүнүп атыптыр да? Азыр ыйлап жүрөм азыр. Кандай кылалы? Сагындым аябай. Кудай буюрса. Мен кубанычтамын, ушул балаңыз билим издеп Кыргызстанга салым кошоюн деп аракет кылып окуп аткандыгы бул чын да сыймык нерсе да. Ооба. Негизи аябай сезимтал, акылдуу, 1-класстан баштап жакшы окуйт, сүрөт тартканды да жакшы билет, сүрөт тарткан жагы ушу өзүнүн бир тууган агалары, эжекелери сүрөтчү, эгиз эжекелери бар, улуу эжекелери бар, агалары, атасы дагы аябай сүрөтчү, ошол жактан сүрөттү аябай жакшы окуган жагы мен тартканды койбойм. Мен тартканды койбойм. Кубанычтамын. Анан аяшпа. Негизи мен апам Инстаграмга сүрөт чыгарсам ар кандай сөздөр жазылат да бизгечи. Ой. Апам аябай кыжалат болуп, балам ушу Инстаграмды өчүрүп эле койчу дей берет. Сиз ошондой кызыңызга ар кандай комментарийлер жазылат, ошолорду жүрөгүңүз менен кантип өткөрөсүз? Эң жакшы суроо бердиңер. Бул биздин жүрөктөгү эң оор нерсе да, ар бир эненин, ар бир бир эле ырчылар эмес, ушу депутаттардын деле мисалы үчүн да, жакшы жүргөн чоң мындай төбөсү көрүнүп калган биздин инсандардын ата энесине тиешелүү суроолор да буларчы негизи. Анан эми бул жерде мен айта кетсем, башында аябай ыйлачумун. Окуп алып эле ыйлай берчүмүн да, анткени аябай көп убакыт өттү да, бизде көп нерселер өтүп кетти.
көз жашым көп өттү. Анан кийин мага кызым айтты: апа, сен аларды окуп настроениеңди бузбай эле кой депчи. Бирөө үчүн айтат, бирөө калп айтат, бирөө көрө албай айтат. Ошонун ар бирөөнө сен өзүңдүн канча энергияңды кетирип атасың депчи. Анан кийин ошондон кийин мен түшүндүм. Азыр такыр ачып да карабайм, окубайм дагы. Такыр окубайм. Албетте жогоруда айтып калдыңыздар кандай ситуациялар болду деп. Бардыгы бул эненин жүрөгү үчүн чынында оор келет. Эгер кайра мүмкүнчүлүк болсо, Анжелика кайра 4 жаш, 5 жаш болсо, кайра ушул чыгармачылыкка, ырчылыкка бересизби? Мен мисалы үчүн өзү тандамак да, кайта эле өзүм тандап эметмин мен. Демек сиз колдойсуз, Да, ырда деп мисалы үчүн мен түрткөн эмесмин да. Өзү каалаганда көзү балбылдап, мен ырдайм дегенде мен уруксат бергем да. Уруксат бергенсин. Азыр деле ошентип көзү балбылдаса макул демекмин. Баланын келечегине эч качан тем более кыздыкын бурбаш керек да, токтотпош керек деп ойлойм. Албетте, сиздин акыркы кездери мен ойлойм, Анжелика сизди ой боюңузга койбостон өзүнүн вайндарына, видеолоруна тартып, бийлетип, ырдатып жүрөт. Балким сунуш түшсө бир жакшы кинолордо роль жаратасызбы? Ошондой ойлор барбы? Мен келечектеги өзүмдүн кичинекейимден баштап максатым ошо киного катышуу болчу да. Актриса болуу. Ал кезде кино деле бизде тарчу эмес да. Бизде театрда жанагы пьеса, чоң Уркуян Салиеваларды мен школдан аткарчумун. Уркуя Салиеваны аткарганмын. Кичинекейим мен өзүм сахнадан түшкөн эмесмин. Мен 1-классымдан 11-ге чейин жалаң бий менен бүтүргөм. Сахнадан бийлечимин. Ырдачы эмесмин, только бийлечимин. Аны мен классташтарым азыр көрүп атсаңар баарыңарга салам. Они подтвердят деп койбойм. Да, бийлечим. Анан кийин аябай каалачумун. Артист болгонду каалачумун да. Киного катышканды. Анан аткардым мен Эне жүрөгү деген киного катыштым. Эне жүрөгү. Бажалардын 1-экинчисине катыштык биз. Анан дагы кайсыга ушундай документальный фильмдер көп бизде. Жолдошум аркылуу Манастын урпактары деген документальный фильм тартылганбыз. Нурбек Еген тарткан, ал көнүп калдым бир аз. Мага жагат. Такырса бар эле кемпирлер ролду аткарып. Демек сунуштар болсо кабыл аласыз, Сөзсүз. Негизи албетте бүгүнкү күндө Анжеликанын көрмандары көп. Мен кечээ тиги ырчы Нурлан Айсмын апасы менен Аяшпа менен сүйлөшүп атканда ушул суроону бергем. Сиз ушу Анжеликанын чыгармачылыгындагы ырлардын арасынан өзүңүзгө жакшы көргөн, албетте баардык ырларын жакшы көрөсүз, бирок өзгөчө жаккан, кайра уккуңуз келген ыр барбы Анжеликанын? Ооба да. Азыр курбуларым дегенди кечке угам. Курбулар. Азыркы кезде. Мурдакы ырларынан мага эң жашоо керемет деген ыр жакчу, мага ошону көп койчумун. Негизи ар бир эне баласы алыста жүргөндө, ар кандай концерттер менен чет өлкөлөргө же гастролдорго чыкканда сарсон болуп, бата тилеп, үйдө отурасыздар да. Мен сурайын дегеним, көпчүлүк учурда Анжелика алыстарда эл кызматында жүрөт да. Ооба. Ошол учурда сиз да сарсон болуп турсаңыз керек тез-тез. Азыркы мезгилде дейсизби? Азыркы мезгилде, мисалы үчүн, заграницага көбүрөөк кетет да, заграницаны кыргызча айта албай жатам, андай экен. Чет өлкөлөргө көбүрөөк кетет. Ошо ар бир кеткенде үйүнө кайтып келгенге чейин менде уйку жок. Анткени азыр мен самолетторго деле ишенбейм. Коркконум эле аман эсен учуп келсе экен дейм да. Анан телефону шыңгыраганда дагы мамо десе, тимири сүйүнүп кетем. Анан үйүнө көпкө чейин чыкпай калса, анда да жүрөгүм лакылдап кетет. Эмне болуп кетти депчи, тревождоп кетем да. Анан мамо деп үн чыкканда, анан уф деп ушинтип эс алам да. Азыркы бүгүнкү күнгө чейин ушундай. Анжелика, сиздин кайсы тамагыңызды жакшы көрүп жейт? Шыр айтайынбы? Жарык көптү жакшы көрөт. Анан кийин картошканын кыпкызыл болуп куурулган жагын кырмычыкты жакшы көрөт. Билесиз, сиз бүгүнкү күндө сулуулук тармагында эмгектенесиз. Сулуулук тармагында көптөгөн проекттерди жетектеп келе жатасыз. Көптөгөн айымдарга сулуу болуунун жолдорун көрсөтүп дегендей.
негизи сулуу эмес аял болбойт, өзүн карабаган аял болот дейт. Ушуга кошуласызбы? Туура эле. Ар бир аял сулуу. Жүрөгү да сулуу болот да. Кээ адамдардын сырт келбети өзүнө жакпаганы менен анын жүрөгүнүн тазалыгы сулуу аялдардан да өтөт да. Ушунчалык биринчи ал адамды караганда билбейсиң кандай адам экенин. А жакындашып сүйлөшүп, баарлашып келгенде ал адамдын сулуулугун ички дүйнөсүнөн байкайсың да. Ал эми сырткы келбети боюнча болсо, ар бир адамды түздөп, оңдоп, суулап койсо, баардык эле аялдар сулуулугу нур чачат да. Баардык аялдар сулуу. Ооба. Мына бүгүн сулуу. Картайган кемпирлер андан бешпетир сулуу. Кемпирлерди да көрсөтөт, билесиңерби? Сонун аял экен деп койсо, аларга да көрсөтөт. Кемпирлер да сулуу. Ооба да. Кубанычтабыз. Гүлина Аяшпа. Ооба. Мына бүгүнкү күндө Кыргызстанда эле эмес, дүйнөдө бир оор кырдаал болуп турат. Албетте көпчүлүк учурда бул апалардын жүрөгүнөн өтүп атат деген ишеничтебиз, билебиз. Анан биздин эфирди уюштурганыбыз деле ушул үйдө отурган биздин жалпы мекендештерге бир аз болсо дагы көңүлүн башка жака буралы деген ой менен дал ушул Аяшпам деген долбоорду чыгарып атабыз. Түз эфирден болсо дагы Инстаграмдан. Анан сиз кандай өткөрүп атасыз, кандай кеңештерди бересиз? Мисалы, балким бир жакшы көргөн фильмиңизди көрүп атасызбы, же сериал көрүп атасызбы, же китеп окуп атасызбы? Эмне менен алек болуп атасыз карантинде? Мен негизи сериалдар жакшы көрөм, бирок убакыт ада эле чарчатат экен, андан деле көргүм келбей калат экен. Азыр көбүнчө эле ушу неберелерим менен көбүрөөк болдум. Үйлөрдү эң биринчи жумада үйлөрдүн баарын жыйнап чыктым. Ар бир комнатаны жыйнап, ысырыктап, жыйнап, жетпей калган колдорумдун баарына жеткизгенге аракет кылдым да. Баягы аялдык өзүмдүн убактым болду. Анын баары бүткөндөн кийин кызымдыкына бардым. Кыздар менен ойнодум. Алардын үйүн менен алек болдум. Азыр кайта үйгө келдим. Кызым менен жүрүп, аябай колу бошойт экенин көрдүм. Мага жардам берүүгө аракет кылдым. Ал эл үчүн иштеп аткандан кийин мен балдар үчүн иштеп бердим үйүндө. Демек көбүнчө үй жумуштары менен алек болуп атасыз, Үй жумуштары менен алек болдум. Азарот менен алек болдум. Мичурин болдум. Алмаларды кесип, кайта жаңы алмаларды орнотуп, бутактарына ошондой жакшы көрөм мен негизи. Мичурин болгон. Кубанычтабыз. Негизи бүгүнкү күндө Анжелика Бактылуу айым деген жакшы телепроектти элге тартуулайт. Көптөгөн айымдарга бактылуу тартуулганга аракет кылат. Албетте сиздин жүзүңүздөн кызыңызга болгон ыраазычылык, бул жашоо болгон бир бактылуулукту байкайбыз. Бирок мен сурагым келип атат. Сиз өзүңүздү бактылуу сезесизби? Эң бактылуумун да мен. Эң бактылуу энемин. Себеби дегенде жолдошум жанымда. Үстүмдө үйүм бар. Кудайга шүгүр элим бар, бизди колдогон. Кызым бар, уулум бар деп тиги жакта алыста жүрөт. Жанымда койнумда дагы уулум бар. Элим менен, жерим менен, ушу үй бүлөм менен, бир туугандарым менен мен эң бактылуумун деп сезем. Кубанычтабыз. Өзүңүз бир суроо пайда болуп калды. Албетте мен өткөн күндөрдү сизге эске салгым келип атат. Эң биринчи келин болуп келген күнүңүз эсиңиздеби? Келин болуп келген. Кандай болду эле кайын журтка көнүш, ошол ситуацияларды айтып бербейсизби? Мен биринчи атам менен таанышкам. Атам. Дайсык бар, аябай жакшы көрөм, ал кишинин өтүп кетти. Колдосун. Мен барган күнү эң кызыктуусу бул мен түшкөндө оозума сары май салган. Энекем сары май салганы аябай оозуман кетпейт, дайсык бар ооз даамданып турат да. Ал жердин даамы да башкача болчу. Толкунданганым бар. Бейиш экен бул жак деп таң калганым бар, жолдо кетип баратып. Кандай керемет жер, кандай укмуш, мындай бир бейиш, кандай бир рай деп айткан сөздөрүм бар, ошол таң калган күндөрүм. Волнение, ушу бардык кыздарда болгондой эле, ошондой эле волнениянын бардыгы болгон. Кубанычтабыз. Жаныңызда Элим отурат, Элим анда сөзгө тарталы. Элимка. Тайнең жөнүндө айтып бербейсиңби? Тайнең жакшы көрөсүңбү? Ооба, абдан. Урушат деп койбойсуңбу? Тайнең кандай адам? Тайнең жөнүндө айтып берчи бизге. Берип качы мен жөнүндө. Мен коркпой айтып, урушат деп айта бер.
Орысша айтып бер, орысша. Мен үйретем сага. Нелер үйрөнөт кайнак, давай. Она учит многому всегда. И она такой, по-своему, человек другой. У нее все по настроению. О. Анан Дагы? эмнелерди үйрөндүң менден айтып берчи. Как играть в чукы. Чүк ойногонду үйрөндүр. О! Кандала, эмне? Чүк таламай, Анан камыр жайганды, жуурганды үйрөндүңбү? Ооба. Анан Сага окутат деп койбойсуң. ооба. Көп үйрөттү. Көп үйрөт. Тайнен кайсыл тамагын жакшы көрөсүң, Элима? Кайсы тамак жакшы көрөсүң? Бүт баарын. А? Бүт баарын жакшы көрөм. Сен өзүң кайсыл тамак жасай аласың? Өзүң кайсын жасайсың? Салат. Салат. Салат? Фруктовый салат, Да. И... Так, что еще умею? Кекс. Я сама не умею. Картошку только с помощью. Соңуш чоңнору менен, Да. Кубанычтабыз. Албетте сиздер бар ушундай Элима, Айыма, Айлинка сонун тарбия алып, Кудай буйрса, кыргыздын келээне жараган апасынан ашып өткөн жакшы кыздардан болот деп толук ишеничтебиз. Албетте, Айшпа сиздин көп убактыңызды албайынан да бизге бөлүнгөн жарым саат соңуна чыгып бара жатат. Сизге эркин микрофон, жалпы көрүүчүлөргө, кыргызстандыктарга жакшы бир кабыл тилек айтыңыз. Чоң рахмат. Учурдан пайдаланып, бардыңыздар менен биринчи учурашып кетким келет. Бизди көрүп отурган азыркы убактысын бизге бөлүп отурган Максат экөөбүзгө, Улум экөөбүзгө бардыңыздарга чоң салам. Экинчиден, ушундай кырдаал болуп турат. Азыркы биздин мезгилде бүт дүйнө жүзүндө болуп атат. Бардыгыбыз үчүн кейиштүү окуя болуп жатат. Бирок ошондой болсо дагы бардык нерсеге алдырбайлык, бирибиз колдойлук. Үстүртөн айтып аткан биздин ушу медиктерге бардыгына тилибизди алып, таза кармап өзүбүздү дегендей эң негизгиси жүрөгүбүздү чөктүрбөйлүк, көңүлүбүздү чөктүрбөйлүк. Биздин ошо ырчы балдарыбыз, уулдарыбыз бар, кыздарыбыз бар, культура жагында иштегендер бар, жана башка жактан биздин духовный, моральный жактан көтөргөндөрдүн бардыгын окуп, ошолор менен баарлашып, ошо биздин элибизди, журтубуздун көңүлүн көтөрүп турганга аракет кылалык. Жана дагы курсагыңыздар дайым ток болсун, бардыгы бар болсун, барчылык болсун, асманыбыз ачык болуп жадыраган биздин жазыбыз кайрадан келсин бизге. Сизге чоң рахмат, Айшпа. Кудай буйрса, жакшынакай эки уулуңуз бар, сыймыктанган кызыңыз бар. Кызыңыздын, неберелериңиздин, уулдарыңыздын жакшылыгында жүрүңүз. Кудай буйрса, кичи уулуңузду үйлөп, Айыма, Элиманын тойлорунда төрдө жүрүңүз. Ошол күндөрдө чогулолу. Сиз менен сыймыктанабыз, сизди жакшы көрөбүз. Ден соолук, оорубаңыз. Жакшылык үстүндө гана жүрүңүз, Сизге чоң рахмат, убакыт бөлүп, биздин суроолорго жооп берип, биз менен чогуу болгонуңузга. Бул жакта эфирге аябай сонун болду деп жазгандар көп болуп атат. Мен ойлойм, Кудай буйрса, дагы кийинки күндөрү балким дагы эфир уюштуруп калышыбыз толук мүмкүн. Сиз менен маектешкен мага аябай жакты. Сизге чоң рахмат. Рахмат. Ишиңе ийгилик, чоң рахмат. Бардыңыздарга салам. А не, надо сказать.